Үйгө конок чакырганды унуттук. Эки кабат үйлөрдү салып кутурдук. Көп бөлмөлүү үйгө батпай урушуп, чакан үйдө чырак жаккан күндү унуттук. Газета, журнал, китеп окубай калдык. Сотка тиктеп, башты жерге салдык. Кара нан жеп жүргөн күндү унутуп, кафеден курсакты тойгузуп калдык. Бир тууган бири биринен качып калды. Жакын турган кошуналар катташпады. Интернет, сотка деген нерсе чыгып, СМС жазып, адамдан адам алыстады. Жакыр жашоо өткөн артта калды. Ач калган күндөр өткөн унутпайлы. Напсибизге кул болдук ач көздөнүп. Азыр жашоо жакшы, наалыбайлы.